Эконом, достор. Жамгыр жаап атат. Жамгыр жааганда, билесиң, иш сонун болот. Oh my! Бүгүн канча иштейбиз, көрсөтөбүз, достор. Биз менен бирге болуңуздар. Кечээ видеоролик чыкканда баарыңар жаман комментарий жазыпсыңар. Хайп, бул жөн эле силер жалганчы экенсиңер депчи. Эми, достор, бул блогерлердин политикасы да, анча мынча хайп кылып туруш керек, а то зеригип каласыңар силерчи. Кечке эле таксиде дараң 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 этип клиентти ташып жүргөндү көрө берипчи. А что, так можно было, что ли? Чү, кичине поворот кылып коеюн дедим, тамашалуу болчу. Эми хайп экенин тапкан силер дагы күчтүүсүңөр. Нет. Достор, саат 7ден 34 мүнөт өттү. Аңыралач, ё-моё, такси, такси болуп атат го. Карасаңар, мыналар жанагы 900 сом жазат экен. Бир заказың 900 сом, 700 сом, мына жерде 800 сом жазат экен. Опа, эки коэффициент менен долгий поездка дейт. Алайынбы? 20 мүнөт барышым керек экен да. Уй, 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 алым калды, ой, алым калды. Отмена кылып салам. Өлүк берсин. Эртең менен мына ачуу. Ала Тоо, ак калпагым. Қалпағын киген кезде асқасы көк асманға тиген кезде. Опа, саат 9дан 4 мүнөт өттү. 1618 сомго келдик. Мына, достор, WhatsApp группага кошуп кой деп жазып атат. Силерди дагы чакырам, достор, WhatsApp группага жазгыла, ошол жакта кайнайбыз. Дадыл болгула, кайнап кайнап тургула, сенин ишке өзүңөргө майдай жагат. Ошо таксиде болуп аткан кабарлар, кыскасы, таксидеги болгон окуялар, питовой каерге бекитесиң, эмне кыласың таксиде, кантип иштейт, кыскасы, ошол жерде өзүбүзчө бири бирибиз менен пикир алмашуу болот. Азыр Макдональдска келдим, курсак тойгузуп алайынчы, андан көрүчү, анан заказ алайын. Few moments later. Макдональдс, KFC бардыгы арам, достор, абсолютно. Вот это поворот! Анан бул жерден көчтүү нерсе алып жебейм мен. Болгону картошка фри эле алып жеп алам эми, курсакты алдаганы, достор. По пути да, жолдон сразу. Аэропорт Шереметьево заказ алдым. 1:55 менен. Там бир жарым саат көрсөтүп атабы, эмне эле. Ушундай. Кыскасы, дагы дальний заказ алып алдык. 50 километр көрсөтүп атат экен. Пусть аэропортко барайлычы. Саат 11 болду. 1 саат 16 мүнөт жүрдүк. Канча сом эсептейт экен? О, 2200. Аэропорт Шереметьеводобуз. Дальше кеттик. Знак, а? Мына остановка вообще запрещена. Токтогон деле болбойт ушул знактын түбүнөчү. Андан кийин мына стрелка коюп коюптур түбүнөчү. Ушул стрелка эмнеге коюлат? Кандай знак? Вот ошону комментарийге жазып кеткилечи. Туура жазган адамга 500 рубль же 500 сом дейлиби, единица салып коелук телефон. Ошол. Биз эмне жерде машинабыз? Саат канча болду? Саат 12ден 13 мүнөт өттү. О, 800 метрден 1:35 менен заказ алдык. Азыр көрөбүз канча болот экен. Здравствуйте. Здравствуйте. Амбулаторный, да? Да. Амбулаторный проезд 13, да? А? Амбулаторный проезд 13. Да. Ага. Сейчас. 13 мүнөт жүрдүм. Сажды коелу. Бүгүнкү шот, достор. Сразу заказ берип койду. Али алып алдык. Бүгүн, достор, вот 3000, саат 12, эртең менен 12:30 болду даже. Эртең менен саар чыккан, билесиңер. Саат 7де чыккан. Ну, кээ бирде иш ушундай болот, кээ бирде такыр болбойт. Таксиники ушундай го, бир күн болсо болот, бир күн болбосо жок. Кечирим сурап атам го, брат, кечирим сурап атам. Аварниканы жактым го, аварниканы жактым го, көрбөй калып. Токто, токто. Кечирим сурап. Жок, көрбөй калып, кечирим сурап. Эмне кечирим сурап? Аварниканы жактым го, поворотник. Жана. Достор, саат 6:30 болду. Азыр эле кызык окуя болду. Короче, поворотник жагып чыктым. Чыгып атсам, кыргыз бала такси келип аткан экен. Фары өчүкпү, бир жак фары иштебейт экен, кыскасы. Ошо кичине көрбөй калдым, заднийиктен баягы жамгыр жаап кыйын болуп калган экен. Сигнал берди, анан аварниканы жагып, тамызып, эми аварниканы жаксаң болду го уже. Жолго чыгып кеттим, трассага чыксам келип кысып атат да. Келип кысып атат. Эми мындай кыскан жок, тийишип өтүп атат да, кысыпчы. Анан алдына өтүп, токтой, брат, кечирим сурап атам го, аварниканы жактым го десем, машинаны ал, чеке сүйлөшөбүз дейт. Негизи бөтөн жерде жүрөбүз, жөн бир жерди кысып иштеген жакшы. Мына, достор, бүгүн 9700, бул жакта 400, ну, кыскасы 10 000 иштеппиз да. 10 000 сом иштедик, достор. Эртең менен саат 7де чыкканбыз, уже саат түнкү 12:30 болуп атат. Обедте бир 3 саат дем алдык. Ушуларды эсепке алганда. Рахмат чоң. Видеоролик жаккан болсо, албетте лайк басуну унутпаңыздар, достор.